Знали, что будет наплыв людей? Почему не подготовились? 21 майдан тарта калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элдин муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек пайда болду. Келген жарандар ортосунда кезек талашып, нааразычылыктар орун алды. Талапка лайык мындагылар 2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мунун ичинде дары бери басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке мына азыр чыкты. Саат канча 10 болду? Саат 6'дан бери мына эл турат мына жерде төрт түшүп. Канеке дистанция? Канеке эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына ак көйнөк кийип, нары бери басып мына турушат. Очередь 6:30-дан бери турабыз да. Мен акырын телефон менен звонить этип атчат дагы. Охрана иштеп акча өрөп атчат. Акырын алып кетип жакын документ жасат. А биз турабыз эртеден кечке. Эми бирок канча коронавирустан дистанция сакташкан жок. 2 айда бир эмне кылабыз? Даярдап коюшпайбызбы баарын? Акырын кирип атчат. Чоңдору келсин. Акырын телефон менен санкция кетип атчат болду жок. Массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат. Бирок мындагы адамдардын санын чектөө аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн 2 кошумча тейлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 30 мартта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сомдор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн бардыгы биз алдын ала айтканбыз. Заранее можно приходить или, допустим, после, чтобы все в один день не обращались. Бирок бүгүнкү күндө баардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин этот вопрос уже исчерпается. Калкты тейлөө борборлорунун жетекчилеринин шалаакылыгынан улам элдин узун кезек күтүүсү болуп жатат. Эгерде алдын ала ойлонулуп санариптештирүү киргизсе, эл мындай кыйынчылыкка тушукмак эмес дешет серепчилер. Импровизация деп эле айтып атпайбы президентибиз? Неге аны колдонбойт? Билет, собственно эле билет баарына, адистер бар. Жүрөгү менен элге мындай мамиле кылбайт да, жүрөгүндө бир кымындай бир булардын элди кыйналбай жакшы бир уюшту шарттарын түзүп бериш ичинде жок, жүрөгүн ичинде. Өздөрүнүн айлыгын алып эле ошол жүрөт. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода сатык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын бардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Тамактануу жайларына уруксат берил элек болсо да, өзүн билемдик менен ашкана иштетип жаткан фактылар катталды. 2 миле болду ашкана. Мода соода келди, ачкала, тамак жок. Ачкала таз деген нерсе. Да, 25 майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургучтар эле колдонулса болот. Отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдө караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден анан кийин ар бир каттамдын аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. 25 майдан тарта борбор калаада бассейн, фитнес-клуб, спорт машыгуу залдары, соода борборлору, коомдук транспорттор иштеп баштайт. Спорт залдарда күрөш, бокс, футбол, баскетбол сыяктуу бири-бири менен тыгыз байланышкан топ-топ болгон машыгууларга тыюу салынат. Жалгыздап машыккандарга гана кирүүгө уруксат. Ошондо дагы аралыкты сактап, санитардык талаптар так аткарылышы керек. Коомдук транспорт ооруну жайылтуучу курал болуп калышы мүмкүн.
Ошондуктан жалпы жүргүнчүлөр да автобуска киргенде өтө дыккаттык менен санитардык эрежелерди сактабаса ооруну жугузуп алышы мүмкүн дейт адистер. Коомдук транспорттордо жугат, биз ушулардын баарлыгына сактаганга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Жанагы эле сиз берген суроодо коомдук транспорттун бүгүнкү иштеши, эртеңки иштеши боюнча эле ал жерге шарт түшө алабызбы? Бүгүнкү күндө айтып атабыз, ошо коомдук транспорттун жетекчилерине ошону милдеттендирдик деп. А эл деген эгерде мына чет өлкөдөгүдөй кылып Камила айым айткандай темирдей тартип болбосочу, келген автобуска баарлыгы тыгылат дагы, ал ошол жерде турган кишини эч карабайт. Уруксат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы керек. Бирок өкмөттүн сөзүн тыңдабай Кара Суу кафеси, Стамбул кафеси жана Гамбей түнкү клубтары мыйзамсыз иштеп келгендиги ачыкка чыкты. Буга чейин такси кызматына уруксат берилген, бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар катуу эрежени сакташы зарыл. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, Жумалык үчүн.